Сүйлөп коюңуз эми. Бисмиллахиррахманиррахим. Баардык мактар Аллах Таалага болсун. Чексиз мактоолор Аллах Таалага болсун. Жаратканым Аллах ыраазы болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам, салават, дубайлар болсун. Урматтуу бир туугандарым, урматтуу момун мусулмандар, Жараткан Алла бизди жалгап, ушу өмүр берип, жашоо берип, жашоодо да мусулман кылып жаратып коюп, мусулмандын ичинде кыргыз кылып жаратып коюп, ушинтип ак калпак кыргыз элде, Ала Тоо жергеде жашап, ушундай жатканыбызга Алла берген бизге неамат. Ушу биздин арык тукумунун кыздары Кытай жергесинен бери бизди издеп, элимди табам, элиме учурашам, ата бабаларым жүргөн жерге барам деп, Кытай элинен арык тукумунун кыздары келаткан экен. Ошону угуп алып, сүйүнүп, кубанычка батпай, Алладан мүмкүнчүлүк сурап, Алладан тиленип, ушу сапарыбызды байсалды кылып, учурашып келели, кыздарыбызга жолугуп келели, кыздарыбызды алып келип, өзүнүн жергесин көрсөтүп, сый урмат көрсөтүп, ошону колдоп алалы деп кетип баратабыз. Кудайым ушул тилегибизди кабыл кылсын. Амин. Эми окшоштубу? Кымбат туугандар, бүгүн алыстан келаткан мейманыбызды күтөлү деп Нарын шаарына кирип келатабыз. Элибизде сөз бар: алыстан 7 жаштагы бала келатса, 70 жаштагы киши алдынан тосуп чыкса жакшы болот деген кеп бар. Мына биз 70ке чыксак дагы, ошо кызыбыздын сыйлап, ата тегибизди сыйлап күткөнү келатабыз.